Ылай тартылып отурган мынакей биздин шаарыбыздын жетекчилери келип отурат. Кана, жаштар! Беш, төрт, азаматсыздар, жаштар, колдоп турабыз. Үч, азаматсыздар, маанай жакшыбы? Эки, баардыгыбыз көңүл бурабыз, кана, кеттик. Бир. Караңыздарчы, кандай маанай! Баардыгыбыз дүркүрөтүп, кол чаап, коштоп коелу. Быйыл жаңы жыл жакшы өтөт. Быйылкы жылкы балатыга 700 000 сом акча каражаты бөлүнгөн. 612 000 сом тендерден утулган акчасына мынакей шаардын балатысын и шаардагы ушу жаңы жылга карата айрым көчөлөрдү мындай шаңга бөлөө жагын караганбыз да. Анан ушул менен эле биргеликте мэрдин балатысына 465 000 сом акча каражаты дагы бөлүнгөн. Аяз атанын баштыгына подаркаларды, белектерди, анан шаарыбызда мыкты окуган окуучуларыбызга, аз камсыз болгон үй бүлөнүн балдарына дагы, 500 баладай балага дагы елкалар орнотулуп, жакшынакай бир концерттер дагы тартууланат. 31-инде болобу бул жерде майрам? 31-инде сөзсүз түрдө жаңы жылды ушул жерде тособуз шаардыктар менен, шаарга келген коноктор менен. Бул жерде концерттер болот, фейерверктер атылат. Кыскасы, шаардын тургундарына жакшынакай маанай тартуулоо иш чарасы каралган. Кандай болуп атат майрам? Кандай жасалгансыздар? Жасалгалыбы? Жасалгылы, жакшы.